Сейде Симбаев көчөсүндө жайгашкан. Эң негизги көчө, бала бакча, мектеп, поликлиника бүт ушул жерде. Караңыздарчы, могу чек-чеген кой койгон, кызыл кирпичтен салынган, 200 квадрат метри болгон, ар жагы горный вид. Магистраль Барпалыкуловдо, Евразия паркы, Мурас Юнайтедтен 5 мүнөттүк жолдо, Күн Тууда сатууга үй чыкты, туугандар, 7 сотух жерде. Баасы 145 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Барпалыкулов магистралдан, магистраль көчөсү менен, туугандар, түз келе турган болсоңуздар, Күн Тууда, Күн Туунун ичинде эле Бейшенбаев көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, биринчи көчөдөн, Эсимбаев көчөсү, школдон эле оң тарапты көздөй бурула турган болсоң, участок 7 сотух, 14кө 50 размеринде, туугандар. А бул жакта болсо кызыл кирпичтен, полтора кирпичтен салынган, чек-чеген кой койгон, өзгөчө свет менен, ар жагынан да терраса экен. Мына ушундай болгон үй. Мына, туугандар, арт тарабынан көрүнүшү, өзүңүздөр көргөндөй, бул жагынан да терезе кеткен, өзгөчө участок, размери 50 метр. Квартира салып коесуздарбы же өзүңүздөр ылайыктаган жер абдан кенен, өтө жакшы экен, туугандар. Кире бериш потолоктору бийик, плита перекрытие коюлган. Бул жерде арка менен халатты кийип алып, туугандар, бул жактан кофе ичип отуруучу орун. Түз өтө турган болсок, оң тарапта, мына, өзүңүздөр көргөндөй, кенен болгон зал, кухня, студия, өзүңүздөр көргөндөй, эки чоң терезеде, ар жагынан дагы терезе кеткен, үчүнчү. Мына сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы бир бөлмө, зал кылып аласыздар же ар жагы зал, бул жагын болсо, мына, кухня кылсаңыздар эле, кечке чейин чоң терезелер экен, күн тие тургандай, эки эшик менен. Экинчи кабаттын көрүнүшү, достор, мына сол тарапта бир спальный, кенен болгон. Жана ошондой эле бул тарапта экинчи спальный жайгашкан, эки терезеден. Экинчи кабатта бул жагында, өзүңүздөр көргөндөй, мастер спальный, өзүнчө санузели менен, достор. Эки детский, анан бир кабинет экен. Бул жагы өзүнчө бир кабинет, туугандар. Спальныйдан чыгып, мээни сергитип, максаттарды коюп, жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, терраса. Террасаны көрүңүздөр. Бул жакта мээни сергитип, чыныгы байлардай жашасаңыздар, бул особнякта горный вид, бул жагы таза аба жана тынчтык. Тый жагын ала турган болсок, мына, достор, бул жерде магистраль көрүнүп турат. Күн Туудагы чыккан жол. Менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0522 66 68 номерлерине. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, туугандар, жана ошондой эле Күн Туудан особняк издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.